Салам, достор, салам, мекендештер! Сиздер артымда көрүп тургандай, бул Москвадагы сетевой ресторан KFC компаниясынын залы. Урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору Москва шаарындагы KFC компаниясы менен дагы түзмөдөн түз келишим түздүк. Бул жака баардык иштейм деген биздин мекендештерди жумушка чакырабыз. Бул жакта 18 жаштан 50-55 жашка чейинки жумушка жөндөмү бар адамдардын баардыгын чакырабыз. Урматтуу айым жана мырзалар, жаштар, ушул жумушка келип иштесеңиздер болот. Бул жактын айлык акысы саатына 180 рубль төлөнөт. Ошондой эле 6 күн иштеп, бир күн эс алып же болбосо 5 күн иштеп, 2 күн эс алсаңыз дагы болот. Дагы бир жакшы жери, урматтуу айымдар жана мырзалар, эсиңизге алып коюңуздар, бул жакта бир гана паспорт, регистрация, миграционка, үч эле документтин негизинде жумушка келсеңиздер, башка жактарын өздөрү жайгарып берет дагы, трудовой договорду дагы официалдуу түрдө түзүшөт. Андыктан кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо же кыргызстандан жаңы келип, документтеринен кыйналып аткан болсо, ошо KFC ресторандарына келип иштесеңиздер болот. Булардын азыркы убакта ошо Сокол метросундагы KFCге беш адам алышат, Бабушкинский метродогу KFCде беш адам алышат, ошондой эле Ярославский метродогу KFCге беш адам алышат. Баардыгы 15 адам алышат дагы азырынча. Кийин дагы 30 KFC точкасында жумуштарды кабыл алабыз. Урматтуу мекендештер, кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо, жаштар болсо, бала чака кыздары болгон болсо, ошо биздин «Жакшы иштер бар» долбоорунун WhatsApp'ына жазылып, катталып, ошондой YouTube каналга дагы катталып, лайктан басып, ушул маалыматтарды группаларга таратып коюңуздар. Сиздер менен мен, Ислам Калдаев, болдум. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар, урматтуу мекендештер. Дагы да болсо бир кайталап коеюн: биздин номер +7 991 87 88 230 номерине байланышка чыксаңыздар болот. Бүт баардыгы официалдуу. Урматтуу мекендештер, Аллахым баарыбызга жардам берген болсун. Сак саламатта болуңуздар.